Ассалам алейкум, урматтуу жалпы биздин көрүүчүлөр, мусулман бир туугандар! Биздин карындашыбыз Сабыржанова Анжелика жүрөк оорусу менен, Аллах Тааланын берген сыноосу менен ооруп келет. 3 жашында өзүнүн жүрөгүнөн операция болуп, ал операция жардам бербегенге байланыштуу азыр биз Өзбекстан Республикасында операцияны кыла турган медиктер диагнозун коюптур. Ошол диагнозго бизге 10 000 АКШ доллар талап кылды. Ошол АКШ 10 000 акчаны мен сиздерден, жалпы мусулман бир туугандарыбыздан суроо максатында алдыңыздарга чыгып отурабыз. Элибизден албетте айлансак болот, 5 сом болобу, 10 сом болобу, главный чын жүрөктөн, чын ниетиңиз менен бизге жардам берсеңиз, албетте биздин Анжелика кызыбыз биздин арабызда күлүп ойноп кызмат кылган жакшы сулуу кыздардан болушуна ар бириңиздер себеп болосуздар. Бул жакта Анжелика кызыбыздын апасы бир ооз сөз сүйлөп койсун, көңүл буруңуздар. Айланайын кыргыз элим, ушул кызымдын келечегине кайдыгер карабай, ушу эл катары, ушу башка өзү теңдүү кыздар менен тең чоңоюп, келечек кыргыз элинин келечегине жараган кыздардан болуп чоңойсун. Сиздерден сураныч, ушул биздин кайрылуубузду четке какпай, жардам колун сунуңуздар. Урматтуу биздин бир туугандар, садака баледен сактайт деген жакшы бир сөзүбүз бар. Ар бириңиздер акча бере албасаңыздар дагы, жакшы ниет кылып, дуба кылып койсоңуздар, албетте ал бизге маанилүү. Буюрса, сиздердин жардамыңыздар менен биз операция болгондон кийин албетте сиздердин алдыңыздарга чыгып, ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ошол күнгө Аллах Таалам насип кылган болсун. Чыдап келген бул сыноолор өтүп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурап турган бул күндө адамга адам керек.